Жалал-Абад облусунун 9 Торо районуна караштуу Казарман айылында жол кырсыгы катталып 8 киши көз жумду. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалар министрлиги билдирди. Билдирмеге ылайык кырсык бүгүн 4-сентябрь күнү саат 9:00 чамасында болгон. Анда Казарман айылынын Тагай тилкесинде Audi A6 үлгүсүндөгү жеңил унаа менен Hova үлгүсүндөгү жүк ташуучу автоунаа кагышкан. Кырсыктын кесепетинен 8 киши көз жумду. Анын 6 эркек, 2 аял. Учурда аты-жөндөрү такталууда деп айтылат маалыматта. Жерине ОКМ'дын куткаруучулары барып, каза болгондордун сөөгүн ички иштер министрлиги кызматкерлерине өткөрүп берген. Мамлекеттик бажы кызматынын кызматкерлери мыйзамсыз ташылып келе жаткан 4 тонна жезди кармашты. Ведомствонун басма сөз кызматы билдиргендей, Ыкчам бажысынын кызматкерлери Ош облусунда Кыргыз жаранынын башкаруусундагы DAF XF430 үлгүсүндөгү унааны токтотуп текшеришкен. Унаанын жүк бөлүгүн текшерген учурда Кыргызстанга чектеш мамлекеттен мыйзамсыз ташылып келе жаткан жалпы 4000 кг түстүү металдын калдыктары жез табылган. Кармалган товардын баасы 800 000 сомду түзөт. Бул факты кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталып, материалдар тергөөгө караштырылуу боюнча өткөрүлүп берилди. Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлигинин Россиядагы өкүлчүлүгү Москва шаарынын укук коргоо органдары менен бирге 2016 жылдан бери издөөдө жүргөн кыргызстандык жаранды кармады. Бул тууралуу Ички иштер министрлигинен билдирди. Министрликтен билдиришкендей, кармалган жаран Жалал-Абад облусунун 25 жаштагы тургуну Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 132-биренесинде 16 жашка толуп элек адам менен жыныстык катнашта болуу жана сексуалдык мүнөздөгү башка аракеттерди жасоо боюнча көрсөтүлгөн кылмыштын курамындагы белгилер боюнча 2016 жылдан бери издөөдө жүргөн. Коопсуздук кеңешинин катчылыгы тарабынан өлкө аймагында коронавирус инфекциясынын жайылышына алып келген себептер менен шарттары иликтенип жатат. Бул тууралуу президенттин маалымат кызматы кабарлады. Билдирмеге ылайык, коопсуздук кеңеши 8 жыйын өткөргөн. Анда вирустун жайылышын алдын алуу жана ушул жарым жылдыктагы экономикалык коркунучтарды жоюу маселеси талкууланып, тиешелүү сунуштамалар берилген. Учурда катчылык тарабынан Кыргызстанда коронавирус инфекциясынын жайылышына себеп болгон нерселер, адам өмүрүн алып кеткен жагдайлар иликтенүүдө. Анын ичинде мамлекеттик органдар менен саламаттык сактоо уюмдарынын калкка медициналык тез жардам көрсөтүүгө даяр эместиги тыкыр анализден өтүп жатат. Жыйынтыгы коопсуздук кеңешинин жыйынына чыгарылып, керектүү чечимдер жана сунуштамалар берилет деп айтылат маалыматта. Жалпы иштеп аталган коомдук фонддун 116 байкоочусу өлкө аймактарында парламенттик шайлоо өнөктүгүнүн жүрүшүнө жана доош берүүнүн уюштурулуусуна байкоо жүргүзөт. Фонтон маалымдашкандай, алар доош берүүнүн жүрүшүнө да, соңунда шайлоодон кийинки кырдаалга да көз салышат. Байкоонун жүрүшүндө шайлоо комиссияларынын түзүлүшүнөн тартып ишмердүүлүгүнө чейин иш жүргүзүшөт. Мындан тышкары шайлоочулардын тизмеси өнөктүктүн чагылдырылышына да байкоо жүргүзүлөт. Саясий партиялардын өкүлдөрүнүн иши, үгүттүн жүрүшү, мыйзамдуулуктун сакталышы да байкоочулардын көзөмөлүндө болот. Алар көргөн билгендерин жазып, жума сайын фонддун эксперттик бөлүмүнө жиберип турушат. Бөлүм маалыматтарды иликтейт. Бүтүн Кыргызстан саясий партиясынын лидери Адахан Мадумаров БШКнын чечимине каршы сотко кайрыларын белгилеп, бирок сот арызын канааттандырат деген ишеними жок экенин билдирди. Кыргызстанда мыйзам жолу жана конституция жолу менен бир маселе чечилет деп айтууга такыр мүмкүн эмес. Мени соңку романтик деп айтып жүрүшчү. Эми ал романтика бүттү. Эгер эл укугун коргоп көчөгө чыкса, мен алардын алдында болом, деди Мадумаров. Адахан Мадумаров 25 жыл мурун эл саясатчыларды ээрчиген заман болсо, учурда эл саясатчылардын алдына чыгып талап кылууга өттү, деп кошумчалады. Парламенттик шайлоого карата коопсуздук чаралары күчөтүлүп, коомдук тартипти камсыздоо иши активдешүүсүз зарыл. Бул тууралуу Ички иштер министри Кашкар Жунушалиев 3-сентябрда Баткен облусунун милиция мекемелерин кыдырып, кызматкерлери менен жолукканда айтты. Министр Ички иштер органдары шайлоо мыйзамдарынын бузулушуна жол бербөө багытында кызматын натыйжалуу аткарып, мыйзамдуулукту жана тартипти сактоого милдеттүү экенин белгиледи. Ар бир кызматкер алдында коюлган талаптарга жоопкерчилик менен мамиле жасашы керек. Биздин милдет элдин тынчтыгы, деди Жунушалиев. Казакстанда соңку 2 күндүн ичинде коронавирустук инфекциянын белгиси бар пневмонияга чалдыккандар кайра көбөйдү. Акыркы бир сутка ичинде өпкөсү кагынган 481 адам жаңы катталганын,
4 бейтап көз жумганын Казакстандын саламаттык сактоо министрлиги 4 сентябрда билдирди. Бир күн мурда пневмонияга чалдыккандардын саны 571 кишиге жеткен болчу. 2 сентябрда өпкөсү кагынган 27 гана адам аныкталган эле. Казак бийлиги коронавирус себеп болгон пневмонияны 1 августтан тартып каттай баштаса да, COVID-19 илдетинен өзүнчө сынап келет. Андан бери Казакстанда пневмонияга чалдыккандардын саны 26803 адамга жетти. 305 киши көз жумду. Ал эми анализинен коронавирус табылган адамдарды кошкондо бейтаптардын жалпы саны 133 миңге чукулдады. Баш аягы Казакстанда пандемия маалында 1900'дөн ашуун адам көз жумду. Өлкөдө эттин баасы кымбаттады. Ош шаарында 360 сомдук эт акыркы 10 күн аралыгында 400 сомго чыкты. Кескин көтөрүлгөн этти касапчылар жана сатуучулар малдар Өзбекстанга көп сатылып жатканы менен байланыштырышат. Өзбекстанга көп өтүп мал. Бизге арзанраак алайын десек кымбат болот да. Сенас ошолор түшүп калат. Малдыкларым. Бизден мисалы 55 000 деген малды 60 000 алып коюшат да. Кымбатыраак алып коюшат. Касапканадан малдын эти 380 сомго союлуп келүүдө. Ал эми сатуучулар анын үстүнө 15-20 сом кошуп сатышат. Бир жагынан эт баасынын кымбаттоосу мал баккандарга жакшы болуп жатат. Бирок учурдагы кырдаалда карапайым калктын капчыгына туура келбей жатат. Мурунку баасы деле болот эле. Мисалы үчүн айлыгыбыз жетпейт да. Бизде ондой айлык көп эмес. Айлык көп болгондо эгерде кымбаттатса деле мейли. Арзан болсо бизге карапайым калкка жакшы жеңилдик болот эле. Төрүйсөм тыкты албайсың бир күндө. Кымбат болгонуна биринчиден мен өтө ыраазымын. Эмнеге дегенде, неге акарачка менен Кытайдын акарачкасы менен колбасалар дайыма кымбат, кыргыздын эти, малынын эти арзан турат. Бир четинен ыраазымын, себеби мал багыш өтө кыйын. Ошто эттин баасы көтөрүлүп, жарандар нааразы болушууда. Айрым жерлерде 500 сомдон сатылып жатканын да айтышты. Эттин баасы көтөрүлгөнү менен монополия кызматы чара көрө албасын билдирди. Анткени эрежеси боюнча баалар 20% чейин көтөрүлгөндө гана көзөмөл жүргүзө алышат. Мындан улам антимонополия комитетинин жетекчиси Шухрат Сабировдун айтымында иликтөө жүргүзгөн учурда баа 4% гана көтөрүлгөнү маалым болуптур. Баалар карап атабыз. Чындыгында мондай кымбаттаган учурлар болуп атат. Бирок баасы ошол мыйзамда жободо белгиленген 20% жете элек да. Анан эми бул жакта эми экинчи тарабы да бар. Бир тараптан эми жалпы элге эт кымбаттаганы албетте жакпайт эми. Но экинчи тарабы бизде изилдөөлөр жүргүзүп атабыз. Мисалы ушул айылдыктарга да ошол азыркы учурда ошо баягы тоюут маселеси, башка маселеси ошол себептерин алар да айтып атат да, биз анализдеп көрсөкчү. Монополия кызматы 400 сомго бааланган сумманы арзан баада эсептешет. Анткени алардын айтымында Кыргызстанда эт арзан сатылат экен. Деген менен комитет айткан бааны карапайым эл көтөрө албайт. Эттин баасы көтөрүлгөндөн бери алуучулардын саны да азайган. Ал эми бааны жөнгө салат деп ишенген антимонополия комитети пайыздык ченемин эсептеп жатат. Президенттен баштап өкмөткө тийиштүү министрликтерге маалыматтар берип атабыз. Резким ондо кескин кымбаттай турган мезгил боло турган болсо, албетте өкмөттүн чечимин сунуштап туруп, ошол мамлекеттик жөнгө салуу ыкмасын киргизип туруп, метке болобу, унга болобу, нанга болобу ошол түрлөрүнө карап туруп мени киргизгенге биз жумшаап жүрөбүз. Этке болгон баа бир учурда өлкө боюнча кымбаттады. Ага ар түрдүү жагдайларды себеп кылып жатышат. Фермерлер малдарын коңшу өлкөлөргө сатып жатат дешсе, карантин учурунда эттин өтүмдүүлүгү солгундагандыктан баа көтөрүлдү дешет. Бирок кандай болгон күндө да баа жөнгө салууну керек болчу. Малды Өзбекстанга өткөзүп атат дейт. Эмне үчүн Өзбекстанга өткөзөт? Эмне үчүн монополия карап айтат ошолорду? Ошолор карап, контрол кылып, эл үчүн дагы ошолор кызмат кылыш керек да. А биздикилер эл үчүн кызмат кылбай, өз билгендерин кылып, малды тышка сатышат. Керек болсо кымбаттатат. Биз билбейбиз дейт. Бул туура эмес да. Мына бийликтегилер деле ойлонуш керек да. Эмне укпай кой дейсиң? Алар деле угат да. Алар деле билет. Эт кымбаттап кеттир, 400 сом болуп кеттир деп. Экече эле 350-360 калып аткан эт 400 сом болуп кетсе. Антимонополиянын жообунан кийин этке болгон кымбаттаган баа төмөндөбөйт. Мындан улам карапайым эл жогорулатылган суммада эт алууга аргасыз. Мээрим Алмазбек кызы Мирзат Нууманов, 7-канал, Ош.